том, какая ситуация у нас в Кыргызстане, чем мы сейчас. Можно ли это сказать, что у нас уже? Мы работаем в прямом эфире. Мин Анипа Надирова Баймирзаевна. Вместе против гепатиту коомдук уюмунун активдүү мүчөсү болуп эсептелем. Кыргызстанда гепатитке каршы күрөшкөндөрдүн арасында эң активдүү ушул күрөшүүчүлөрдүн бири мен болуп эсептелем. Анткени менин үйүмдөгүлөр жабыркайт. Ошондой эле Кыргызстанда ВОЗ'дун маалыматы боюнча 300 миңден ашык адам гепатит менен жабыркап, 280 адам бүгүнкү күндө перестаткага барып келип, өмүрүн өтөп жаткан күн. Бул Кыргызстанда 7 миллион адамга 5% түзгөндө эпидемия деп эсептелгендигине байланыштуу. Ошондой эле мамлекет тарабынан Саламаттык сактоо министрлигинен ушуга чейинки биздин кайрылууларга, митингдерге бүт бардыгына акчабыз жок, акчабыз жок деп бизди дайым сыртка чыгарып койгондугунан ушул инициативаны көтөрүп гепатитке бөгөт коюу максатында ишти алып барып жүрөбүз. Биз буга кантип гепатит коюу үчүн Саламаттык сактоо министрлигине келгенибизде бизге сөзсүз түрдө финансы гана жетпейт деп ачыкташкандыгынан Саламаттык сактоо министрлигине акча жетпегендигин министр финансага жеткизип, ошондой эле жогорку кеңештерде кайра-кайра бул орун түп тамырынан бери түшүндүрүп отуруп, бүгүнкү күндө 275 миллион акча бөлдүртүп алып, биринчи негизги стратегия профилактика. Эгер профилактика жүргүзгөндө, вакцинация сайылганда бул оору өрчүбөйт, өнбөйт, элибиз мындай эпидемияга туш болбойт. Ушунун аркасында иш кылып, вакцинациянын биринчи бекер берилүү талаптары аткарылып жүрөт. Ошондой эле жакынкы күндөрдө бизде программада жок экен. Бул кыргыз мамлекетинде нөлдөн ак барактан биринчи жолу гепатитке каршы иш-чарасы жүргүзүлүп, өзүнүн стадиясын завершение кылып аткан чагы. Сегодня мы будем говорить о том, какая ситуация у нас в Кыргызстане, чем мы сейчас. Можно ли это сказать, что у нас уже мы работаем в прямом эфире.